Англис тилинде. Авторлору Анди Харгривс жана Денис Шерли. Бул китептин баяны ушундай. Бул китеп чыкканда, бул баса мен китепте да мактанып жазып койдум. Анди Харгривс менин өзүмдүн профессорум. Ал Канадада мени окуткан, сабак берген мага, ошол кишиден сабак алгам. Дүйнөдө эң атагы чыккан илимпоздордун бирөөсү. Өзгөчө билим берүү реформасы жөнүндө, билим берүүнү өзгөртүү жөнүндө мыкты адис да. Ушундай адистерден таалим, тарбия, билим алыш керек. Кыргызстанда дагы ушундай күчтүү күчтүү адистер көбүрөөк болуш керек да. Реформа өзү, реформа деген чоң илим бар. Кайсыл учурда реформа ишке ашат, кайсыл учурда реформа такыр ишке ашпай эле, жукпай калат. Такыр реформаны башка жактан эле Кыргызстанга жарайбы, жарабайбы жөн эле көчүрүп келсек, эртең иштебей калышы мүмкүн. Же болбосо Кыргызстандын жагдайына, Кыргызстандын элине жугуп кете турган реформа бул. Ошол жөнүндө адистерди көбүрөөк даярдашыбыз керек. Ушул китепти, «Төртүнчү жол» дегенде, Анди Харгривс жана анын коллегасы Денис Шерли жазган. Муну мен Казакстанда магистранттарга сабак берем. Менин бир жакшы көргөн сабагым бар. Англисчеси teacher identity. Мугалимдердин өздүгү деп коелу. Мугалим ким, мугалим кантип иштейт, мугалимдин турмушу кандай, ал ага кандай факторлор таасир берет деген жакшы сабакты. Педагогикалык окуу жайларда ушундай сабактар киргизилсе деген менин сунуштарым бар. Ушул сабакты окутуп жүргөндө магистранттарга ушул китепти мен магистранттарга тапшырма берем да. Ушул китепти окуп чыгып, өзүңөр презентация кылгыла деп туруп, аябай сонун презентация кылышат казакстандык менин магистранттарымчы. Анан ар бир жолду талдап, акырында Казакстанга кандай тиешеси бар, келечекте дагы кантип Казакстандын билим берүү системасын өнүктүрөбүз деп сонун презентация кылганда өзүмчө сүйүнөм, ушунчалык сонун презентация кылып деп. Бирок бир аз мындай болуп кетет баары бир. Ушу кыргызстандык менин жердештерим дагы окуса ушундай китептерди, аябай жакшы болот эле деп туруп, кичине өкүнүп кетем да. Ошондо бир идея пайда болуп, анан мага мен менен бир кызматташкан мыкты инилерим бар. Билбейм, ушул жерде азыр бул мен азыр акыры токтойм да, барып чарчайын да. Азыр мен токтогондо Тынчтыкбек өзү мындай башкарат. Ошондо Тынчтыкбек кандай кылып программа кылды, өзү билет. Ушул жерде мен сунуш кылат элем, эгер программага болбосо, ошол кишини да кошуп кетели. Бакытбек Абдуллаев атайын ушул жерде жүрөт. Бул дагы кыргызда мындай башы көрүнө баштаган мыкты мекенчил адамыбыз. Ошол Бакытбек мага байланышып калды: «Агай, сиз ушу билим берүү тармагында жүрөсүз, мага ушул сунуш кылсаңыз китеп», — деп туруп. Анан мен ойлонуп туруп, ушул китепти сунуш кылдым. «Бакыт, ушундай китеп бар, ушуну которолубу?» — дедим. «Которсоңуздар болот», — деп айттым. Бакытбек өзү которбойт, өзүнүн командасы бар, күчтүү күчтүү балдар бар, ошолор менен чогуу кызматташат. Баардыгынын өзүнүн эмеси бар, ошол мекемесинде которушту. Анан кийин ошо «Агай, келиңиз, мына дагы буну дагы оңдой турган жерлери бар экен, өзүңүз дагы карап бериңиз», — деди. Мен бул жерде чынын айтсам, бүгүн мактанып «Дүйшөн агайдын китеби» деп айтпаңыздар, артында жазылып турат, менин тиешем бар, бирок китепке салым кошкон өтө көп адамдар бар. Аны которгон жигиттин аты турат, редакциялаган адамдардын аттары турат. Анан жөн эле окуп, атымды жазбай эле койсоңчу деп суранган достор дагы, коллегалар бар. Ошолордун баардыгынын мээнети да. Албетте, бул ушул китепти, мисалы үчүн, бул жака алып келип, эме кылган, силерге көргөзүп, презентация кылган, бул жакта мен бир аз ыңгайсыз болуп турам, бирок ошону окуп атканда билип коюңуздар. Бирок ушул Кыргызстанда бир топ агайлардын, эжекелердин мээнети бар экен деп туруп, ошону атайын мен баса айтайын дедим да. Ошол азыр эми мындай кылсак, Тынчтык агай, өзүңүздөр эме кылсаңыздар, бул жагынан башкарып берсеңиздер. Анан мен эгер мага дагы кезек келип калса, мен бир мындай интерактивдүү көнүгүүмдү дагы баштап коеюн ушул жерде келгендерге дагы. Мындай Тынчтык агайга уруксат берген, өткөрүп берерден мурда баштап алайынчы ушуну. Кана эмесе, достор, мындай кылалычы, сиздер менен мындай азыр жаныңыздагыларга бир сыйра карап, отургандарды тааныйсыздар экен, бир сыйра караңыздар жаныңыздагыларды да. Тааныйсыздарбы? Атайын ушул бүгүн мындай эмне жакшы жагы, көптөн бери жолуга электер дагы ушул жерде жолугуп атасыздар да, учурашып атасыздар. Мындай кылалы эми, ушул бир Биз дагы өзгө окушат, айтор, билим берүүнүн тармагында жүргөн алдыңкы эжеке агайлар турат. Бүт баарыңыздарга ийгиликтер каалайбыз. Чоң рахмат, агай, баардык ишиңизге ийгилик каалайбыз. Чоң рахмат, чоң рахмат. Ариет дагы абдан өзү жөнүндө көп айтпайт, ата өтө сонун. Иштерди аткарып жүрөт. Анан Кыргыз жаранына да тиешеңиз бар, э? Кыргыз жараны деген дагы ушул жакшы, жакшы концепция бар. Эми бул оң канаттагылар кичине эме болбосун, капа болуп калышпасын. Эжеке, Айнур эжеке, сиз ушул жерде отургандан бирөөсүнө бир сонун Дайым жакшынакай суу болсун деп. Өтө сонун. Кана, кол чабыла келиңиз. Анан эжекенин өзү дайыма улуттук өзүбүздүн кийимибизди дайыма даңазалап жүрөт. Астанага барса дагы, ошол жакта дагы барып, «Ой, мына кыргызстандыктар келди» деп, мен аябай сүйүнүп айтам. Азаматсыз, чоң рахмат. Болду, эми мен мага койсоңуздар, азыр китеп кыйнай берем. Азыр андан көрө мен убагында токтотоюн, кийинчерээк дагы кайра дагы эме кылса, кайра мен кээде мындай эмерээкмин, жанагы өжөрүрөөкмүн, кайрадан эле чыга берем. «Тынчтыкбек, кое турчу, мынаны айтам» деп. Ага чейин кичине отуруп турайын, Тынчтыкбек, э. Ана сизге. Саламатсыздарбы? Анда баарыбыздын эле азыр кийинкиси мындай кылалы. Баарыбыздын эле китеп колубузда бар да, э, китеп. Кимде жок? Аха. Ал электер бул жактан мындай кылсак болобу? Алып туруп, кайра эгер эми азыр сатып алган мүмкүнчүлүк жок болсо, кайра коюп койгонго болот, э? Жетеби? Кайрап келип коюп койсо, бул жакта баягы сатып алып болсо, жөндөп кыртып кете тургандар жок болуш керек. Атын жазып кой. Аха. Анда китептер тараганга чейин айта берейин, э. Баарыбыз китепти жабалы. Келиңиздер. Анда азыр мындай кылалы. Ар бирибиз өзүбүздүн ошо ачкандагы бетти эстеп калалы, канчанчы бет экенин эстеп турабыз. Бирок азыр мындай кылабыз. Сүйлөйм деген киши өзүн тааныштырат, аты жөнү менен. Андан кийин өзүнүн ачкан бетти ачат, айтат, башкалар да ошол бетти ачабыз. Канчанчы абзац, канчанчы сүйлөм экенин айтат. Эмне үчүн ошол сүйлөм жакты? Ошол жазылган жери жакты. Ошону айтсын, э? Менин атым, саламатсыздарбы, менин атым Тургунбай, журналист. 185-бетте аябай жакшы темага туш келген. Баарыбыз ачабыз. 185. Биринчи, кыска кыска айтып коеюнчу, мен биринчи жолду мугалимдик жумуштун жаңы башталган этабы катары түшүндүм да. Жаш мугалим өстүрүүчү мугалимдердин ишмерлигин башталышы. Экинчи жолду ошол ишмердикти кичине жөнгө сала турган административдик кызматтардын пайда болгонун деп түшүндүм. Анан үчүнчү жол, эми баягы кызматтар болгондон кийин ал жерде укук, милдет деген пайда болот. Ошол мугалимдер менен аларды башкаруучулардын ортосундагы байланышты жөнгө салган нерсени түшүндүм үчүнчү. Төртүнчү жолго, чын айтайын, толук түшүнө элекмин. Кыска китептеги таасирди айттым. Анан бул жерде 185-бетте мындай сапка сиздердин окурман катары көңүлүңүздө тургум келет. Өмүр бою үйрөнүү, окуу, үйрөнүү, окуу өнүктүргөн жана дүйнөнү калыптандырган үйрөнүү болуп саналат. Өмүр бою үйрөнгөн киши демилгеге ээ болгон, көйгөйлөрдү чече алган, чыгармачыл, жашоодо жаңычыл, ошондой эле өнүгүүгө өбөлгө түзгөн киши болуп саналат. Абдан таамай айтылган сөз экен, мага ушул жери абдан жакты. Рахмат. Азыр мындай кылалы, кечиресиздер, э. Жалпы таасирге кийинки бөлүктө өтөбүз. Жалпы таасир китеп боюнча. Азыр ушу конкретно ушул бет жөнүндө сөз кылабыз. Так, биринчи Айбек болуп кетет, анан сиз. Өзүңүз тааныштырабыз, канчанчы бет, канчанчы абзац. Саламатсыздарбы, аты жөнүм Айпери Кеңеш кызы. 174-бетте тарыхый жактан караганда окуучунун 174-бетте. Ачтыңыздар, э? Тарыхый жактан караганда окуучунун жетишүүсүнө үй бүлөнүн, коомдун жана жамааттардын таасири мектепке караганда кыйла жогору болуп келген деген сүйлөм жакты. Ошол эле учурда мектептер менен жамааттардын тыгыз мамилеси баарын жакшы жагына өзгөртө алат деген сүйлөм жакты. Буга тарыхтан аябай көп мисалдар айтса болот. Мисалы үчүн, миңдеген улуу адамдардын. Адамдардын улуу болушуна мектепке караганда алардын ата энеси, үй бүлөсү аябай көп мындай чоң таасир бериши керек. Рахмат, Айбек. Исаков Топчубай Эңишевич, 158-бет. Өзү эки эле сөз бар экен бул жерде, Конфуцийдин айткан сөзү. 158, 158. Адамдар дайыма эле бактылуу же акылдуу боло бербей, өзгөрүп турат деп Конфуций айткан экен. Ошол сөз аябай жакты. Рахмат, Бегим айым. Арбаңыздар, менин атым Бегимай Назыбек кызы, 82, 83-бет. 82, 83. 82, 83. Бул жерде америкалык социологдун Ричард Сеннеттин сөзү бар экен. Ашпозчу уста боюнча анан музыка жаатында салыштырып кетиптир да, бул жерде кое берүү же андай кылбоо деп жазат. Оройгу жетекчилик иште мамлекеттик кесипте да, башка өнөрдө да өндүрүмдүү болбойт. Анын ордуна алсыз токтоо күчү менен кызматташып, чабуулдан кийин басымды бошотуу, натыйжалуу саясий көзөмөл өнөрүнө керектүү болот. Кимден булчуң же акыл көзөмөлү кылдат болуп, эң ийкемдүү бошото алса, ошолор эң күчтүүлөр. Эгерде жетекчилик керектүү учурда токтогонду билбесе дейт, караңыздарчы, ушул жерде ал күчүн эмес, ийкемсиздигин көрсөткөн болот дейт. Бул жерде ошол жетекчилер боюнча болуп атат. Бул жерде баягы коркутуу деген учурлар болуп калат да, ошол эмес, ийкемдүү болушту айтып атат. Зарина Омаркаловна, Ноокаттан. Бул жерде аябай сонун статья жазылыптыр. 67-бет. 67. Өзү мектеп жетекчиси болгонуна байланыштуу аябай мага ылайык бир сөз жазылыптыр да. Башкаруучулук маанайдагы адамдар дайыма бүгүнкү күндү тандашат дейт. Ал азыркы учурда гана бийликке ээ экендигине ишенишет. Менеджерлер өткөн чактан да, келер чактан да коркушат. Ал экөөнүн айкалышуусу тууралуу идеяны өзү эле алардын үрөйүн учурат. Джон Ралстон Соул дейт. Бирок мен бул сөзгө кошулбайм. Себеби мен ойлойм, бул китепти окугандан кийин менин оюмду өзгөртөт деп. Чын эле менеджерликти үндөгөн китеп болот деп ойлойм. Себеби мен ойлойм, билим берүүнүн системасынын жаңы реформалар болуп турат, алдыда жаңы мындай жол чактар бар деп ойлойм да, үмүтсүздүк жок, үмүт алдыга карай дайыма умтулуп, ошон үчүн эч нерседен коркпойбуз деп ойлойм да. Бул ошол китеп, мен ойлойм, ушу чын эле менеджерликке үндөгөн китеп болот деп. Рахмат. Аябай сонун. Токтоо үчүн бул жерде менеджер менен лидердин айырмасы жөнүндө жазылып атат да. Менеджер ошол жөнүндө окуганда дайыма кыласыз. Менеджер болгондон көрө жетекчи, лидер болуш керек деген жөнүндө маанидө. Өтүп экенбиз. Радио тармагында лидерлери болсо, колдон келбеген же үлгүрө албаган иштин убагында баш тартууну лидерликтин бир сапаты деп таанышты. Ошол мага абдан жакты. Менин оюмча, көбүнчө лидерлер көп нерсени өзүнө алып алышат, бирок жанагындай настоящий лидерлер ошону түшүнүп, эгерде үлгүрө албаса же колунан келбесе, башкаларга ошол жанагыларды берет экен, мындай ответственность. Ошого тиешелүү бөлүштүргөн лидерлик жанагы концепциясы жөнүндө баяндама болот. Рахмат. Чоң рахмат, Тынчтыкбек. Эки адам. Кыска эле. 2 минут. Да, бөлүштүргөн лидерликти карасаңыздар, англисче distributed leadership деген аябай жакшы түшүнүк бар да. Бизде жетекчи болгон адам баардык бийликти кучактап алат, бергиси да келбейт. Берсе, өзү кемип кетет да. Ал эми башка бирөөгө ишеним көргөзүп, кичине чечим чыгарганда бирөөлөргө тапшырма берип, аларга ишеним көргөзүү андан да мыкты деп атат да. Эч кимге кээде кээ бир адамдар айтат: «Менин такыр убактым жок», — дейт. Албетте, убактың жок, сен ар нерсеге эле аралаша берсең, эч кимге ишенбей көзөмөлдөй берсең, анда эч убактың жок да. Андан көрө адамдарга ишеним көргөзүп, аларга дагы ушул адам аткара алат десе, ошондо ал адамдар дагы, ушунчалык ишеним көргөн адамдар кубаттануу менен иштейт дагы, алар өзүнө сүйүнөт: «Менин дагы тиешем бар экен ушул окуу жайга», — дейт. Ошол эле бир адам, жалгыз адам чечпейт экен. Абдан сонун, чоң рахмат. Рахмат. Биз эки кишиге сөз беребиз, калгандар капа болбойбуз, баягы убакыт деген эже атам узактан келген, анан арттан бир ол ошону. Саламатсыздарбы, мен Кызылкия шаарынан. 392-бетте. 192 ашып алдыңыздар, э? Кесипкөйлүктүн үч принциби деген кичинекей тема. Бул жерде эң бир Катуу айтып бересиз. Кесип өнөрдүн үч принциби дегенде, чынында башынан окубаган үчүн бир аз түшүнүксүз болду. Биринчи жолу, экинчи жолу түшүнүксүз болгондуктан, мен кээ бир мурунтуу сүйлөмдөргө маани бердим. Бул жерде айтып атат да, мугалимсиз билим берүүдө эч кандай туруктуу өзгөрүү ишке ашпайт деп. Мектеп лидерлери башынан бийик секиреби, сыйлыктарды таратып шыктандырабы же катуу кармап камчылайбы? Эгер мугалимдер өздөрү өзгөрүүлөргө өздөрү кошо катышпаса, анда баары текке кетет. Анан бул жерде дагы бюрократиялык мандаттарга кулдук ура бергенди токтотуп, башка иш жасай турган убакыт келди, мугалимдерди артка кайтарып келүүнүн маалы келди деп жазылыптыр да. Демек, төртүнчү жол менен балким ушул маселеси. Канча күчтүү математик болбой, бирок окуучулар менен сүйлөшө албай атсаң, окуучулар менен коммуникация түзө албасаң, ал мыкты мугалим боло албайсың да. Анан дагы бир эмеси, бул Финляндияны эме кылып кетебиз, бирок Сингапур, Түштүк Корея, Япония сыяктуу өлкөлөрдүн баарына карасак, билим берүүсүнүн, булар билим берүүсүн өнүктүргөн өлкөлөр, билим берүүнүн чемпиондору. Бирок эң маанилүү өзгөчөлүгү, азыркы, мисалы, сындап деле кетебиз, айтып деле кетип атабыз, билим берүүнү реформалаш үчүн мугалимди даярдоо саясатын оңдошубуз керек. Мугалимди мыкты даярдабайынча, башка биз укпаган баягы мындай люкс терминдер, жаңы терминдерди канчалык айтсак деле, мугалим аны окуучуга жеткире албаса, түшүнбөсө мугалим, биз реформа жасай албайбыз. Реформаны билим берүү министри же өкмөт башчысы же президент жасабайт. Ким жасайт? Мугалим жасайт да. Мугалим даярдоону ушул жерде, мына, педагогикалык университетте отурабыз, ушул сыяктуу университеттер, педагогикалык факультеттер мыкты мугалимдер даярдамайынча, бул реформа ишке ашпайт. Мыкты мугалим, албетте, бир эле университеттин колунан келбейт. Аны жалпы айтып мындай комплекстүү караганда, билим берүүгө тиешеси жок адамдарды дагы бул нерсеге, билим берүүгө көңүл бурдурууга чакырып жасап кетишибиз керек. Алар дагы, мисалы, ооба, күч органдарына, китепте дагы айтып кетет, турак жай маселеси, мугалимдерге турак жай маселесин чечпейинче, күч органдарына мындай бекер үйлөрдү берет, а мугалимдер ипотека алганга да мындай мүмкүнчүлүгү жок. Социалдык кепилдиктери, мындай жакшы эс алууга мугалимдерди жибере бербейбиз, бирок күч органдарында алардын пенсиясы жогору, башка эс алуу мүмкүнчүлүктөрү жогору. Ал мамлекеттин приоритетинде, мамлекет жетекчилеринин приоритети, тилекке каршы, мындай жетиштүү деңгээлде болбой атат да. Биз ошол нерсени жабатырмак, мындай бул жерде отургандар жок дегенде, башка саясатчыларга, ошол чечим алуучуларга дагы мындай туура жеткире алышыбыз керек деп ойлойм. Мен ойлойм, талкуу дагы уланат, дагы жеңиштүү болот. Азыр деле бир канча баарын бир беттен окуп эме кылып атабыз, бирок кээ бирки түшүнбөстүктөр дагы бир эки сүйлөмгө такалып калыптыр. Контексттин, жалпы контексттен толук окубагандыктан айрым суроолор пайда болуп атат. Аны дагы мындай толук окуп чыккандан кийин дагы талкуулайлы. Рахмат. Чоң рахмат, кол чаап коелу. Азыр мындай кылалы, урматтуу достор, абдан сүйлөй тургандар дагы аябай көп болуп атат. Мындай кылалы, азыр мен ушул жерде бизде бир окурмандардын арасында эң кенже окурманыбыз бар экен, ошого мындай ушул абдан сонун белекти берип койсок. Мындай, кел, кел, кызым. Атың ким? Аты ким? Тили 4 жашта чыккан, орусча. А, орусчабы? Анда мынау шоколад сага и вот книга тоже тебе. Мен орусча. Хорошо. Ким өтө, эжеке кол көтөрүп атты, айтып бериңизчи, эмне болду? Агай келип атат сизге. Мына эжеке айтсын. Эжеке, сиз айтып бериңиз. Биринчи жол менен экинчи жолдун айкалышынан бул үчүнчү жол келип чыгып атат. Бул жерде мугалимдикке бир аз эркиндик берилип атат, бирок баары бир стандарттар жогору жактан берилип атат дагы, ошол жерде карама каршылык пайда болуп туруп, дагы эле хаос жаралып атат, ийгилик жок болуп атат да. Мен ошентип түшүндүм үчүнчү жол. Бирок биз үчүнчү жолго дагы эле жете элекпиз. Бирок биринчи жолго караганда, экинчи жолго караганда үчүнчү жол кыйла алдыга кеткен жол. Себеби бир аз болсо да мугалимдерге эркин ойлонууга, чыгармачылык шыктанууга мүмкүндүк берилип атат. Сонун, сонун. Агай, сиз кошумча коюңуз. Мен Негизи үчүнчү жолдун пайда болгону аябай жакшы негизи. Биринчи жол менен экинчи жолго караганда жакшы, себеби бул жерде коллаборация кылып, комбинация процессин түзүп атышат да бул жердечи. Анан бул жерде маселе стандарттарды кимдер түзөт деген маселеге такалып атат. Мунун баардыгы же болбосо программасын кимдер түзөт деген маселеге такалып атат. Анан бул жерде негизи төртүнчү жол, бул дүйнөдө азыр Кыргызстанда деле. Агай, сөздү мындай акырына коелу. Да, эми биз мугалимдерге үчүнчү, биринчи жолдон экинчи жолдон үчүнчү жолдун айырмасы просто мугалимдерге эркиндик гана берип атат и стандарттарды ким түзөт деген вопроско кичинекей болсо дагы киришүү жасап коюп атат и до конца чыкпай атат. Дагы стандарт жогорудан келет. Стандарт дагы деле жогорудан келет. А төртүнчү жолго чыгышыбыз үчүн биз маселе стандартты ким түзөт деген маселени чечишибиз керек болуп атат да. Ана, Тургунбай агай, төртүнчү жолго баратабыз, көрдүңүзбү? Агайдын айтканынан улап кетсек болот азыр бираздан кийин. Сонун. Бир фраза кошуп коеюнчу мен. Эмпактинин, Сингапурдун белгилүү педагог, экономист, Сингапурдун билим берүү системасы парадокстардын күчү деген китебинде аябай сонун бир фраза окуп калдым эле. Сингапурда дейт, ар бир мектеп бул өзүнчө министрлик деген фраза мага аябай жаккан. Себеби мектептин ичиндеги көйгөйдү мектеп жамаатынан башка аны эч ким түшүнбөйт. Мисалы, сиз Кытайда 42-размерде бут кийим алып келдиңиз дагы, баардык мектепте 42-размерде бут кийим тарата албайсыз. Ал жерде 36 кийген бар, 37 кийген бар, 45, 47 кийген болушу мүмкүн да арасындачы. Ошон үчүн мектеп стандарттын же окуу предметтик стандарттарды мамлекеттик стандарт өзүнчө бекитсин и предметтик стандарттарды мектептин ичинде жамаат өзү чечсе жакшыраак болот деген. Но менин оюмча, төртүнчү жол ушул болчу. Өтө сонун. Агай уже төртүнчү жолду баяндай баштады. Төртүнчү жолду абдан сонун, аны талкуулабай эле айтып өтсөк, мен да пикиримди айтайын, түшүнгөндөр сиздер дагы айтыңыздар. Мен өзгөчө бул китепте жазылган мисалдар, авторлордун ою боюнча үчүнчү жолдагы мунун мүчүлүштөрү бар, кыйла жакшы болуп атат. Экинчи жолго окшоп эле баягы мугалимди башкарып алып кыйнаган жок, мугалимге эркиндик берип, анын пикирин сурашып атат. Бирок тилекке каршы дагы эле стандартты ким жазат, мугалим өзү катышуусу барбы? Жакында Бишкекте бир китептин презентациясы болуп калды, «Мыкты мектеп» деген. Анын автору Ари Покка деген Финляндиялык директорлор ассоциациясынын немеси, жетекчиси. Аны дагы мен Астанада тааныш болуп калып, Бактыбек Абдуллаев окшогон дагы бир мыкты инсаныбыз бар, Жанибек Абдытегинге сунуш кылдым эле, ошонун китебин которушту, анын презентациясына катыштым. Баса белгилеп коюш керек, Бакытбек дагы, Жанибек дагы бизге бир абдан жакшы үлгү болуп атышат да. Булар жаштардын Кыргызстанда эл аралык аброюн көтөрүп атышат. Кантип? Китеп чыгарууда эл аралык басмаканалар менен байланышып, мыйзамдуу түрдө уруксатын алып, тыйынын төлөп, анан китеп чыгарып атышат, пираттык жол менен эмес. Демек, пираттык жол менен чыгарсак, албетте, биз оңой эле бирөөдөн акчасын бербей эле чыгара беребиз. Ал бирок пираттык эртеби кечпи ал Кыргызстанга аброй алып келбейт. Ушу Бакытбек менен Жаныбектер абдан сонун иш кылып атышат. Айтайын дегеним, ошол финляндиялык Ари Покканы мен өзүм модератор болуп аттым эле, анын айткан сөзү бар. Финляндияда дейт, агай өтө туура айтты да, бул стандартты ким жазат дейт. Мисалы үчүн, ата энелер келет дейт, ата энелер келип, ата энелер менден сурайт дейт, мектебиң кандай десе, мен айтам дейт, менин мектебим биздин провинциядагы, региондогу эң мыкты мектеп деп айтам дейт. Анан ата энелер: «Жок, кечиресиз, сиздин мектебиңиз бешинчи орунда экен мынабу рейтинг боюнча», — деп гезитте алып чыгат дейт. Анан эмне дейт? Мен ал ата энеге: «Жок, ал рейтинг меники эмес, мен өзүмдүн рейтингим бар», — дейт. Демек, ар бир жетекчи өзүнүн мектебин билет, өзүнүн рейтинги болот экен. Бизде ушул жалпы эле рейтингден коркуп эле баягы бири бирибиз менен атандаша беребиз да. Төртүнчү жолдо стандартты ким түзөт, ошол мектеп өзү салым кошуп атат, өзү мектептин сапатын өзү аныктап атат. Ошого балким азыр талкууда, балким өзүңүздөр айтасыздар, Кыргызстан кайсы жердебиз? Балким төртүнчү жол элементтери бардыр кээ бир жеке менчик мектептерде дейбизби же үчүнчү жол элементи барбы? Ушул жөнүндө дагы талкуулайбыз. Азыр эми Тынчтыкбек, аягын өзүңүз улантып коесуз да. Анда биз негизи соңку бөлүгү келип калды. Толук окугандардан эки үчөөнө сөз берели, жалпы китеп боюнча пикирин айтсын, андан кийин суроо жооп менен жыйынтыктайлы. Пикир айтчулар. Ким эмне түшүндү, ошону айтып берсин. Жок, микрофонду угуп коюп келиңиз, келиңиз. 2 мүнөт. 2 мүнөттөн ашпай керек. 1 мүнөт эле. Мен эми толук окуп чыктым деп айта албайм, анткени бул китепти кайра кайра окуш керек экен. Анан эртең менен ага менен сүйлөшүп атканда бир жакшы сөздү айтты: бул түп нускасынан кыргыз тилине которулуп атыптыр да. Бул англисчеси, орусчасы, казакчасы чыга элек. Ошондуктан ушундай бир чоң казынаны чоң ыраазычылык. Анан мен кесип боюнча журналист, бир 25 жылдан бери журналистикада жүрсөм, анан акыркы 5 жылда мына билим берүү тармагына кичине көңүл буруп атам. Анан ушул китепти дагы барактап көргөндө, негизги айтайын деген ой: бул билим берүү көйгөйү бир гана мугалимдердин, мектептин, районунун же университеттин маселеси эмес, бул жалпы коомдун көңүл буруусун талап кылган система дегенди айтып атат да. Бул жерде Бегим эжекенин постуна эмесине жаздым эле, Фейсбукта комментарий. Бизде дагы айрым бир, мындайча айтканда, бир жылт эткен жакшы бир жарыктарды байкасак болот. Агай өзү да сөзүн айтып кетти, азыр Бактыбек агайлардын жасап аткан иштери. Мен бул жерде сыймыктануу менен айтам, бул бир топ мүчөлөр отурат, коом агартуу деген кыймыл. Бул жакта негизги ушу мугалимдер менен журналисттер биргеликте коомчулуктун көңүлүн билим берүүгө бурайлы деген максатта. Бизде эч кандай авторитет, эч кандай бир саясий башка кызыкчылык жок. Ушу билим берүү үчүн биз бирге бир жерге отурсак, сүйлөшсөк, баарлашсак, агайдай инсандарды башыбызга бир көтөрсөк деген чоң максат менен аракет кылып атабыз да. Анан дагы бир жылт эткен бир учкуну катары мындай эл аралык окуу жайларга даярдап аткан өкмөттүк болобу, жеке менчик болобу жана мектептердеги тажрыйбалар сапаттуу мисал келтирсек болот. Кээ бир жеке менчик мектептерде да демилгелүү мугалимдер ошо эл аралык, башка дүйнөлүк окуу жайларга окуучулар даярдап, бүгүнкү күндө окутуп атат. Университеттер аркылуу чыгып аткан окуучуларыбыз бар. Демек, коомчулукта бүгүнкү күндө ошол төртүнчү, мен төртүнчүгө толук түшүнө элекмин азыр, мен ойлойм, түшүнөбүз, ошонун бир аракети башталган да. Өзгөчө мисал катары бир нерсени белгилеп кетейин: диний жаатта иш алып барып аткан биздин устаттардын тажрыйбасы бир үлгү ала турган нерсе. Анткени коомчулуктун көңүлүн ошол тарапка буруп, мына биздин руханиятыбызга, динимизге, ыйманыбызга деген эң сонун чакырыктар менен биздин коомчулукту ошол тармактагы чоң иштерди жасоого шыктандырып атат. Мечиттер салынып атат, медреселер салынып атат. Мисалы, бир мектепте мен талаш тартышта болуп кетти. Мен биздин кээ бир ошол талаш тартышка катышкан кээ бир адамдар айтат: «Медресе салабыз», — дейт. Мен айтам: «Мектеп, мени колдогондор мектеп салайын», — дегендейчи. Эмне үчүн алар көптүк кылып атат? Анткени алар өрнөк көрсөтүп атат, анткени алар коомчулуктун кайсы бир талабын канааттандырып атат да. Ошого биз да, мугалимдер, агартуучулар, интеллигенттер, баарыбыз баш бириктирип, ошондой мүмкүнчүлүгү бар, баягы жүрөгүндө кичине ыйманы дейбизби, билими, ушундай бир патриоттук сезими бар ишкерлерди ушул тармакка чакырсак болот. Дагы бир ушундай эле өрнөктүү ишти Ыйык Ата Журт фондусу көп жылдан бери жасап келет. Ошол фонддун демилгеси менен агайдын университетине биз барганбыз 10 жыл мурда. Ошондо урматтуулук, мына Каныбек агай өзү баш болуп, Гапыр агай, Мадаминов агайыбыз баш болуп, ошол жерге жоон топ мугалимдер насип кылган экен, биз да барып катыштык. Ошондой демилгелүү коомдук уюмдар бүгүнкү күндө ошол билим берүү жаатында жакшы жумуштар жасап атат. Мен ойлойм, дагы да күчөтүш керек. Агайдын китеби аты эле өзү бир мындай табышмактуу, бир чети коомчулукка абдан кызыктуу болуп атат. Мен ойлойм, ушул жерде биз дагы да көптөгөн адамдарга ушул китеп жөнүндө маалымат жеткирип, пропаганда кылсак, жакшы идеялар жайылат. Агай, чоң рахмат. Бет ачары болуп жатат бул презентация. Presentation, агай, өзүңүз сонун билесиз англисче, сизден аябай шыктанабыз. Present бул белек болуп атпайбы. Сиз баарыбызга бүгүн бай жеткиси белек бердиңиз, сизге Алла ыраазы болсун. Эми бул китеп жөнүндө айта турган болсом, китепти толук окуп чыктым, бирок бир окуганда түшүнө турган китеп эмес экен. Кайра кайра окуп, ар бир сүйлөмдү терең талдап, анализдеп, синтездегенде гана өзүбүздүн жеке ой пикирибиз келип чыгат экен да. Эми төртүнчү жол дегенде эле биринчи төрт деген санга маани бердим, себеби кыргыз эли санга маани берген да. Жанагы төрт тарабан төп келишкен дегендей эле китеп болуптур деп айткым келип атат биринчи. Эми билим дегенде, бул бир эле педагогдорго тиешелүү маселе эмес, бул коомдун жалпы маселеси. Анткени биз тогуз жолдун тобунда турабыз, глобализация, дүйнөлөшүү доорунда. Биз билим берүүгө маани бербесек, биз ошол түп тамырынан улуу кыргызбыз дегенибиз менен, билим берүүгө маани бербесек, тамырыбыздан кыркылып калышыбыз деле ыктымалдыгы бар деп ойлойм да. Бул биринчи жолду караганда, дүйнөлүк прогрессивдүү өлкөлөр дүйнөлүк согуштан кийин бир тынчтыкты каалагандагы, тынчтык орногондон кийин мугалимдер эркин билим берүүгө өткөн да. Эркин билим берүү форматына өтүп, өздөрү каалагандай билим берип башташкан, бирок ага эч ким кийлигишпейт экен да. А бирок экинчи жолдо ошол кийлигишпегенден, бул жерде жыйынтык чыкпай калгандагы, чаржайыттуулук болуп, анан системалуулук жоктугунан, анан экинчи жол келип туруп, анан көзөмөл келип атат. Бирок келгенде дагы катуу көзөмөл келгендигин мен байкадым. Бирок ошол катуу көзөмөл болгондо, анан баягы эркин иштеп аткан мугалимдерге бир аз ыңгайсыздык жаратыптыр да. Бул экинчи жолдочу окуучулардын кызыгуусу, мугалимдердин чыгармачылык деми кескин түрдө начарлап кеткен, себеби көзөмөл аябай катуу болгон. Ал эми үчүнчү жол, бул биринчи жол менен экинчи жолдун жакшы жактарын алып туруп, ошол эки, бири менен экинин айкалышуусунан келип чыгып атат. Бул жерде мугалимдерге деп атат, бир аз болсо дагы эркиндик берилип атат, бирок дагы деле неме, толук эркиндик берилген жок. Ал эми жоопкерчилик күчөсүн деп туруп, анан стандарттар жогору жактан берилип атат да. Анан стандарттарды ким аныктап атат, ким тастыктап берип атат деген жерде карама каршылык пайда болуп туруп, бул үчүнчү жолдо турабыз да. Мен азыр ойлойм, биз экинчи жолдо баратабыз, бирок үчүнчү жол менен төртүнчү жолдун элементтери бар да. Себеби азыр Ош мамлекеттик университети өзгөчө макам алгандан кийин, стандарттарды Ош мамлекеттик университети өздөрү иштеп баштады да. Демек, бул төртүнчү жолду айтып атпайбы. Стандартты жогорку жактан бирөөлөр таңуулабай, аны түзүүгө мектеп жамааты жигердүү катышкан оң дейт. Демек, университеттин жамааты өздөрү жигердүү катышып, өздөрү стандартты, өздөрү рейтингдерди ойлоп таап атат деген, биз төртүнчү жолдун элементтери бизде бар деп айта алам да. Рахмат чоң. Ошол төртүнчү жолго баратканда, мындай Казакстанда да байкадык, даяр болуш керек экен, адамдар стандартты өзү чыгарууга даяр болуш керек экен. Үйрөнүп калган адам кыйналат экен. Казакстанда да автономия берип атат университеттерге. Кээде автономияны бердик, бердиңер, эми эмне кылабыз дегендер да болуп калат да. Ушул автономияны эмне кылабыз эми? Себеби бизге оңой эле даяр алгоритм, шаблондорду бербейсиңерби деп, көпчүлүк адамдар үйрөнүп калган болсо, чыгармачыл болуп иштеген автономия менен кыйналып калат экенбиз. Ал үчүн дагы даярдык менен башыбыз керек экен. Азыр эми уруксат этсеңиздер, анда мен анан жыйынтыктап коеюн акырында. Кыскачараак. Арыбаңыздар дагы бир жолу. Мен кыска бир эки сөз айта кетсем, өзү бул китепте жетекчи өзүнө ылайыктуу нерсени таба алат, мугалим өзүнө тиешелүү нерсени, тренер дагы өзүнө тиешелүү нерсени таба алат деп айткым келет да. Ошон үчүн толугураак окусаңыздар. Эми бул жерде Сингапурда деген мындай айткан да: азыраак окутуп, көбүрөөк үйрөн деген жакты да. Мага кол чаап койсоңуздар ушул жерде. Анан бул жерде дагы азыр Айбар эже айтып кетти, ошого улам эле айтып кетейин. Көптөгөн мисалдар берген. Мисалы үчүн, врачтарда эгерде бир кол канап келип калса дейт, бир ошону дейт, сен колуңду жуйсуңбу же ага жардам бересиңби деген мисалдар берилген да. Анан ошону ойлонушуп, чындап аны эгерде улам дарыгерге келген сайын, бейтап келген сайын колду жууса, үчтөн бир бөлүгү эле кол жууганга кетип калат экен. Ошону өзүңөр кандай ойлойсуңар, анда өтүп кетпейби деген дагы мындай берилген да. Ошону өздөрүнө өздөрү койгон дагы, 30 мүнөттүк өздөрүнө тыныгуу берип, талкуу кылышкан. Андан кийин өздөрү ойлоп таап, алгач ошол келгендерге баягы инфекция жугуп кетпеш үчүн кол кап кийүүнү өздөрү ойлоп табышкан. Бул жерде биз көптөгөн ушундай мисалдар көп берген да. Мисалы үчүн, музыканын клавишасын басканда аягына токтоп калуунун, катуу келип, анын токтоп калганын билүүнүн, ушундай нерселер көп да. Анан ошол эле учурда биздин мына мугалимдикти алып келсек, азыр айтып өтүштү, стандарттарды, практикалык стандарттарда практик мугалимдердин өзү кийлигишип, ошол жердеги аттестациябы же болбосо кайсы бир стандарттарды кошо иштерсе, алардан сурашса деген нерсени айтып атат да. Чындыгында биз билбеген учурда эле стандарттар жаатынан келип калат дагы, бул бизге тиешелүү эмес го деп, ортодо карама каршылык келгендиги. Анан дагы кыскартайын дагы, өзүм Фейсбукта бөлүшкөнүм менен. Айтып өтөйүн, себеби өзүм баягы мугалим болгон үчүн ошого тиешелүү нерселерди гана алат экенсиң да. Мисалы, мынтет да: так жазса бала дейт, окуучу же студент, мисалы үчүн, так жазат, көркөм жаза албашы мүмкүн дейт. Эң мыкты идеяларды мындай жеткире алат, мындай идеялары бар бала дейт, бирок аны жеткире албайт дейт. Анан мына ушундай далилдери бар бала, бирок аны ишенимдүү түрдө коомго алып чыга албайт дейт. Ошолорго силер дейт, жакшы баа койбойсуңар дейт. Бул чындык да. Биз ошо ушуну билип турасың, айтсаң коем деп туруп алган учурлар болот да. Бул жерде биз ошол анда идея турат, туура жаза алат, ошолорго биз кичине жардам беришибиз керек. Андан кийин дагы бул жерде, мисалы үчүн, биз өзүбүздүн жаш кезибизде окшош болгон студенттерге жакшы баа коет экенбиз да. Бул дагы кайсы бир деңгээлде чындык да. Ошон үчүн биз ушундай нерселерден оолак болсок, негизинен китепти окуп чыксаңыздар, өзүңүздөргө тиешелүү нерсе аласыздар. Агай, сизге тилек ыраазычылык билдирем. Отурат Айсулуу. Азыр ЮНИСЕФ десизби? ЮНИСЕФ, менимче, ушу тактап бересизби? ЮНИСЕФ ушул китепте дагы бар. ЮНИСЕФте ар кандай изилдөө жүргүзүп жүрөт. Ошолордун бирөөсү мектептеги окуган жаш балдардын индекс благополучия, индекс счастья, бактылуулук индекси. Экзамен аласыңбы, албайсыңбы, баары бир, бирок ошол мектепке барган бала бактылуубу? Күлүп барып, күлүп кайтабы же болбосо мектеп жакшы экзаменди алганда стресс болобу? Ушул жөнүндө билесизби, кабарыңыз барбы? 5 жылы МИКС деген изилдөө жүргүзөбүз. Ал изилдөө балдардын жана алардын апаларын ушундай ар кандай жана индекс, жанагы критерийлер менен карашат. Ал жерде ден соолугу жана эмдөө боюнча, билим берүү, анан жалпы эле жанагы критериялар боюнча. Эң акыркы МИКС 2012, 2023-24-тө азыр жыйынтыгы чыгып атат. Ал Нацстатком кылат, ал эл аралык бир стандартта жүргүзүлөт. Ошол азыр жакында биз ушул Ош областынан, башка түштүк райондордун губернаторлору менен изилдөөнүн жыйынтыгын презентация кылып бөлүшөбүз. Абдан жакшы. Ошол изилдөөнүн дагы жыйынтыгы бар ушул китепте, бир жыйынтыгы, ссылка бар. Тилекке каршы, англо саксон мамлекеттери, баардыгыбыз жакшы көргөн же болбосо баардыгыбыз мисал кылган Америка Кошмо Штаты жана Англия ошол индекс счастья боюнча окуучулар алдыда эмес экен. Ал жакта индекс счастья боюнча Финляндиянын окуучулары абдан бактылуу экен. Ал эмне деген? Мектепке барып, кубанып барып, ушу кызыбызга окшогон кыздар мектепке барса, сүйүнүп барып, үйгө кайтканда сүйүнүп кайтабы? Өзүңүздөр мектепте ойлоп туруңуздарчы. Окуучуларыңыздар, албетте, экзамен бар, кээде стресс болот. Ошол учурда алар ушунчалык кубанып мектептен канат алабы? Буга дагы көңүл бурушубуз керек экен. Бул Финляндияны мисал келтирет, себеби кээ бирки өнүккөн мамлекеттерде дагы балдар бактылуу болбой калышы да мүмкүн дейт да. Анан дагы бир нерсе китепте бар. Финляндияда адам башына салганда, кет башына эң көп дирижерлордун саны экен. Ал эмне деген кабар берет? Кандай дейсиздер? Дирижерлор көп экен да. Эмне кылат эми дирижер? Жанагы эме, бабочка таап алып, мынтип отурат. Ал эмнеден кабар берет? Коомдон чыгармачылык, маданият, бакубаттуулук, бактылуулук да. Адам качан концертке барат? Ай, биз эми той топурга барабыз баарыбыз. Ал жерде той топур эми кыргыздын салты ал жер. Бирок адам качан өзү чыгынып концертке барат? Ал бактылуу болгондо. Күнүгө эле акча табам, акча табам, акча таап алып, анан эмне кылам дебестен. Демек, дирижерлордун көпчүлүгү ошол окшогон мамлекетте адамдар өздөрүн бактылуу сезген дагы убакыт бар экен. Ошону көрдүңүздөрбү? Бактылуулук жөн эле байлыкта эмес деп атат. Ушундай концерттерге барган. Ушуну мисал келтирип, мага аябай жакты Финляндия жөнүндө. Тынчтыкбек, мен ушул жерден точка коюп турайын. Эгер кыска, анан түшүнүктүү суроолор, түшүнүктүү дегенде, оңой суроолор болсо, берсеңиздер болот. Мен жооп бере албасам, кичине кыйналып калам. Кыйын суроо болсо, Тынчтыкка жана Эмилге, экөөнү кыйнай бериңиздер. Эмил абдан мен сыйлаган агай. Эмил, Эмил, ордуңуздан туруп койсоңуз. Эмил, Эмилди ушул уюштуруучу Эмил болду. Тынчтык баардыгын уюштурду. Мен Ошко келгенде чыргап калам өзүм. Келип эле балдар уюштурат. Анан берки менин башка жактык, региондук досторум капа боло беришет: «Агай, эмне үчүн бул жака келип уюштурбайсыз, бул жака?» — деп. Өзгөчө түндүктөгү досторумчу. «Ай, мен уюштурбайм, балдар өздөрү уюштурат», — дейм. «Силер уюштургула өзүңөр, анан барайын», — деп кичине мактанып кеттим окшойт. Эми чоң рахмат, келгиле. Анан суроолор болсо, жыйынтыгында өзүңүздөр баалап көрөсүңүздөр. Азыркыга дал келеби экен? Бир чоң толкун болду дейли, ташкын толкун. Толкун суу жылдыздарын жээкке чыгарып салды. Миңдеген суу жылдыздары жээкте жатат, тоо болуп жатат, аны караган эч ким жок. Ошол жерде бир жаш бала терлеп алган, чарчаган, суу жылдызын алат, сууга ыргытат, суу жылдызын алат, сууга ыргытат. Бирок ал жерде 10 000, аябай көп, саны өтө көп, анын күчү жетпейт. Бирок баягы ыргытып жатат. Ошол учурда бир абышка баратат дагы, баягы жаш баланы урушат: «Ай, келе сол, сенин колуңдан эмне келет? Ушунча суу жылдызы суудан чыгып өлүп жаткан болсо, өлөйүн деп жаткан болсо, сен болсо бирден ыргытып, какая разница?» — деп, орустар айтмакчы, ошентет имиш урушупчу. Анда ал бала эмне кылат экен? Ал бала, ал жигит ал абышканы карабайт, карабай өзүнүн ишин уланта берет. Дагы бирөөнү ыргытат. Абышкага айтат: «Мен билем, ушунча тоо болгон суу жылдызын мен куткара албайм, бирок тиги сууда сүзүп кеткен жылдыздын, суу жылдызын мен ошону куткардым», — дейт. Демек, жыйынтык: ар бирибиз башкаларды жамандай бербестен, өзүбүздүн колубуздан келген нерсени кыла берсек, ар бирибиз өзүбүздүн суу жылдызыбызды ыргыта берели сууга. Өзүбүздүн алдыбызда чыккан кургак, өлөйүн деген суу жылдызы болсо, ошону алып сууга таштап койсок, ошол биздин милдетибиз, биздин вазыйпабыз, биздин Кыргызстанга кошкон салымыбыз, биздин адамзатка кошкон салымыбыз. Ошон үчүн баарыңыздарга чоң рахмат. Атайын келип бергениңиздер канчалык дем берип атат. «Чарчабайсың», — дейт. Эмне үчүн чарчайм? Сиздердей адамдар менен жолуксам, маектешсем, адам чарчабайт. Адам бири бирибизден энергия алабыз. Агай, ушул жерден өзүңүз аягына чыгарып коесузбу? Келиңиз, эми бүтүрүп эме кылып, анан, агай, бир видеону да көргөзүп коюңуздар келгендерге. Келиңиз, келиңиз, агай, жыйынтыктап. Бирок ал жерде болгондо ушундай заңгыраган кереметтүү имаратты куруп коюшту. Бул дагы чоң жетишкендик. Себебичи, кээде университетте акча жок, акча жок, акча жок деп, университетте бар экен го, салса болот экен го, а болот экен, а. Камбагал мерт болот. Камбагал. Рахмат, кесиптештер, жылуу сөздөр үчүн чоң рахмат. Мына, «Төртүнчү жол» китеби абдан мазмундуу, абдан жакшы талкуулар болду. Биз кечирим сурайбыз, биздин жетекчилерди билесиздер да, өздөрүнө ыңгайлуу бир маселени чечиш үчүн чакырыптыр. Ал деле өтө эле олуттуу эмес экен. Бирок, урматтуу кесиптештер, мен дагы бир жолу ыраазычылык билдирем. Алыс жакындан келип, Кыргызстандын келечеги болгон жаштарга кандай билим берсек, кайдыгер карабаган мугалимдер отурат да. Ошон үчүн мен сиздерге ыраазычылык билдирем. Азыр Дүйшөн агай айткандай, ар ким өзүбүздүн ишибизди кылышыбыз керек да. Мен ойлоп атам, Дүйшөн агай, мына сиз ошо сыртта жүрсөңүз дагы, сиздин канчалык көрөрманыңыз Кыргызстанда көп экендигин, канчалык сиздеки болуп аткан жаңылыктарда үмүт артып тургандыгын азыр мына келген адамдардан көрүп отурасыз. Демек, ушу сиздин Кыргызстан үчүн жасап аткан эмгегиңиз эч качан текке кеткен жок. Ошон үчүн биз сизди дайым күтөбүз. Ошон үчүн сиз 21-кылымдын Дүйшөнү болдуңуз. Анан дагы суранат элем, өтө эле жылдыз болуп кетпеңиз. Себеби эле кыргыздар ушундай бат эле жылдыз болуп калып атат да айрымдарчы. Мен бирок Дүйшөн агайга ишенем, бул киши жылдызга айланбай, тынымсыз эмгектенип, ушул колдон келишинче жардам берип, бизге, эжеке айткандай, педагог болуп калып, ошол жерде жүрүп, бизге көп жардам бергениңиз абдан чоң. Ошон үчүн сизге мен дайыма чыгармачылык, ийгилик каалайм. Анан ушул жерде мен кесиптештерге айтып коеюн, мындан бир 7-8 жыл мурда ушу билимин өркүндөтөлү десек, азыр Дүйшөн агай айткандай, «Эмнеге барат экенмин, менде жогорку диплом бар, эмнеге барам?» — дейт эле да. Анан бухгалтерге айтып, биз бир эки жыл төлөтүп жүрдүк да, «Барып билимиңди өркүндөтүп кел, биз төлөп берели» депчи. Азыркы сөзгө кошулат элем да, мугалимдер даяр болуп калганда өздөрү жүгүрүп калат экен. Азыр окуу жай бир тыйын төлөбөйт. Кайсыл жерде жакшы семинар, кайсыл жерде жакшы билимин өркүндөткөн сертификаттар болсо, мугалимдер өзү барып катышып алып келип атат да. Бул дагы бир чоң жетишкендик деп ойлойм да. Ошон үчүн, кудай кааласа, бизде абдан чоң үмүт бар, келечек бар. Анан жолубузду издеп атабыз. Анан эми бирок бир нерсени эске алып коюшубуз керек: Кыргызстандын дагы ошо экономикалык абалын, элибиздин көз карашын биз жаңы багытка үндөп атабыз. А бирок билесиздер, айрым адамдар, айрым бир секталар дейбиз, алар башка жака тартып кетип атат. Ошондуктан мен ойлойт элем, ошол. Саздан жогорукуга биз үндөй турган негизги күч ушул мугалимдер болуп эсептелет. Ошон үчүн коомубузду бир жакшы жакка алып кеткенге аракет кылайлы. Биз албетте өнүккөн өлкөлөргө абдан суктанабыз, бирок тарыхын көрсөңүз, ыйлагыңыз келет: абдан оор турмуш өткөзгөндүгүн, азап тозок көргөндүгүн, акыры ошол тозоктон чыгыштын бир гана жолу бул билим экендигин көрүшүп, анан ушундай ийгиликке жеткенден кийин биз суктанып атабыз да. Бирок дагы деле биз суктанып эле отуруп атабыз да. Жок, суктанбашыбыз керек, биз да ошолорго карап аракет кылышыбыз керек. Ошон үчүн мен сиздерге ийгилик каалайм. Ушул отпусканын алдында бир кыйла чарчап билим бергениңиздер үчүн, анан ушул жерге Дүйшөн агайды сыйлап келгениңиздер үчүн мен сиздерге чоң ыраазычылык. Анан Дүйшөн агай, сизге да чоң рахмат. Ушул ичкен, кыргызда жакшы сөз бар, ичкен ашын жерге таштап, баягы питтин ичегисине куйган жигит дегендей, сиз ушундай жигитсиз, ушундай инсансыз. Ошондон узак айтпай, элиңизге кызмат кылып. Дагы бир жолу кош келипсиздер. Анан эми алдыңызда коюлган даамдардан ооз тийип, эми мына жылдын аягы болуп калды деп, бир аз биздин өзүбүздүн балдарыбыз өз колдору менен даярдаган мына боорсокторду мындай жүрөк менен жасаган. Ошон үчүн дагы ооз тийип кетиңиздер. Дагы бир жолу сиздерге чоң рахмат, ишиңиздерге ийгилик болсун. Дайыма ушу бири бирибиз менен биргеликте кызматташып жүрө берели. Агайдын, достунун жакшы сөзү бар эле, мына биздин устатыбыз Исаков деп, мен мен дебей, биз дейли депчи. Ошол учур келди, мына мен мен менибиз мындай эмес, биз биргеликте өнүгөлү. Себеби анын баардыгы жалпы Кыргызстан үчүн. Рахмат, кош келипсиздер. Өтүп, өз тажрыйбасы менен бөлүшкөн. Ошол эле учурда Кыргыз Өзбек университетинде англис тили кафедрасында жетектеп иш алып барган. Билим дегенде ичкен ашын жерге койгон агайыбыз 2000-жылы докторантурада билим алуу үчүн конкурска катышып, андан өтүп, өз билимин өркүндөтүү үчүн океандын ары жагындагы Канаданын Торонто университетинин билим берүү изилдөө институтунун PhD докторантурасына окууга мүмкүнчүлүк алат. Канададагы докторлук илимий ишин «Кыргызстандагы жаш мугалимдердин калыптанышы» деген темада жазып, 2005-жылы ийгиликтүү коргоп, PhD наамына ээ болгон. Окуусун аяктагандан кийин 2 жыл Карачидеги билим берүү институтунда магистрант жана докторанттарга сабак берип, илимий изилдөөлөрдү жасап эмгектенет. 2007-жылы Бишкек шаарындагы Борбордук Азия университетинде илимий кызматкер болуп да иштеген. Кыргыз билим берүү академиясында да эмгектенген. Билим берүү тармагында илимий изилдөөлөрдү жүргүзүп, ар кандай эл аралык долбоорлордо иштеп, Борбордук Азиянын мамлекеттерине жана ошондой эле АКШ, Туркия, Канада, Йемен жана башка мамлекеттерге конференцияларга жана билим берүү долбоорлоруна катышкан. 2013-жылдан бүгүнкү күнгө чейин Астана шаарындагы Нурсултан Назарбаев университетинин профессору болуп эмгектенип келе жатат. Дүйшөн Туруп коеюн. Ушунда мынакей үчөөнү эле отургузайлы. Үч эжеке бар. Агай менен үч эжеке. Что? Мына аш болот экен.